Достор, сүйүнчү, лайктан басыңыздар, лайктан. Рубль көтөрүлдү. Мына караңыздарчы, 0,96 тыйын дейт. Кечээ күнү 0,95 болгон, билесиздер. Байчүчүн банктагы курстар. Эми мен сиздерге, достор, курстарды дагы, башка банктагы курстарды дагы тааныштырайын. Эми саламдашайын. Жалпыңыздарга ассаламу алейкум. Биздин Так маалымат каналыбыздын көрүүчүлөрү, алыста иштеп жүргөн мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 7 май 2024-жыл, сааттын жебеси 14:06. Достор, рубльду караңыздар, өтө сонун, жакшы жаңылык болду. Көптөн бери мындай 0,96 боло элек. Бул биз үчүн аябай жакшы жаңылык. Эми коммерциялык Кыргызстан банкта кандай экен, сиздер менен чогуу көрөлү. Бул жакта дагы 0,96, достор, рубль, евро 94,70, доллар болсо 88,50. Бул жакта мен сиздерге Доскредо банктагы көрсөтөйүн. Доллар 88,50, евро 95,10, рубль болсо бул жакта дагы 0,96. Акча алмаштыруучу жерди көрсөтөм, обменниктер, достор. Бул жакта дагы рубль 0,95 экен, достор. Доллар 89,00, казак тенге 18 тыйын, узбек сом 0дөн 70 тыйын болуп турган кези. Акырында мен сиздерге Азия банкты көрсөтөйүн. Достор, лайктан басыңыздарчы, таш таш. Жакшы жаңылык, буюрса дагы рубль көтөрүлүп калат деген жакшы ниеттебиз. Бул жакта дагы доллар 88,50, евро 95, рубль болсо 0,96 тыйын. Аябай жакшы жаңылык. Бөлүшөбүз, достор, бүт группалар менен бөлүшүңүздөрчү. Буюрса, каналыбызга дагы катталганды унутпаңыздар. Ассалому алейкум, жалпы пейили кенен Ноокат шаарынын тургундары жана меймандары жана ошондой эле айымдар жана мырзалар! Эгерде сиздерге сапаттуу бут кийимдер керек боло турган болсо, мен сиздерди ушул жерге сунуштаймын. Караңыздар, бул жер, өзүңүздөр көрдүңүздөр, Ноокат шаарындагы Береке Гранд соода борборунун подвалында. Бул жерде өзүңүздөргө ылайык баардык размердеги бут кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Жаш балдарга дагы, чоңдорго дагы баардык бут кийимдер бар, баардык размерлер бар. Анан дагы эгерде ушул жерге биздин атыбыздан, Аалам кабар каналынын атынан же болбосо биздин ушул Так маалымат каналынын атынан келсеңиздер, сиздерге арзандатуу болот, достор. Андыктан ушул жерге келиңиздер. Жалпы эле айымдар жана мырзалар, баарыңыздарды ушул жерге сунуштаймын. Мыкты деңгээлдеги сапаттуу бут кийимдер бар.